Азия чемпионатында эркин күрөш боюнча жеңишке жеткен балбандарыбызды да куттуктайм. Жумашбек уулу Тайырбек Азия чемпиону болуп, Алмазбек Сманбеков экинчи орунду алып, Орозбек Токтоманбетов менен Улукбек Жолдошбеков коло медаль жеңип алып, күйөрмандарын дагы бир жолу кубандырышты. Бул азаматтарыбыз келечекте дагы көптөгөн жеңиштерге жетерине ишенчтер чоң. Балбандарыбызды Азия чемпионатында мыкты көрсөткүчкө жетишкен жалпы курама команданы дагы бир жолу куттуктап, машыктыруучуларга ыраазычылык билдирем. Алдыда сиздерди күтүп турган ийрим элдештерди, анын ичинде Париж 2024 Олимпиадага даярдыктарда ийгиликтерди каалайм.